Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Жаңы жылдын алдынан азыркы чыгарган машиналарыбызды көрсөтүп кетели дедик. Көп убактыңыздарды албайбыз. Вкратце, четко орустар айтмакчы по делу эле. Exit LX барыңыздар билесиздер, бизде уже бир 15-20 машина чыкты, клиенттерибиз уже алып кетти. Дагы жаңы машина алып чыктык. Краткий обзор. Комплектациясы бесключевой доступ, кожаный салон, электроприводы сидений, память сидений, электропривод зеркал, голосовое управление бар, сенсорный полностью экран, климат-контроль двухзонный болот, автохолд бар. Мындайча айтмакчы, бул машинада чын айтсам, подсветкаларга чейин только люгу жетпейт, круговой обзор эле жетпейт. Ошол функциялар жок. А так круиз контролдору, мультируль, арканкы сиденьялар тоже обогревтери бар. Биздин каналыбыздан уже экинчи жолу чыгып атат бул машиналар. Башка биринчи салондо тарткан обзорубуздан көрсөңүздөр болот. Азыркы моментте 10 машина чыкты. Бардык машиналар таксиге готовы, оформлены. Лицензиясы жакында мына бир күндө келип калат. Бүгүнкү күндө сиздер барыңыздар билесиздер. Лицензия менен бираз проблема бар эле. Жаңы закондор кирип, жаңы изменениялар болуп, лицензияны государство кармап калып атты 10 күн 15 күнгө. Мурунку партияны алып чыккан машиналарыбызда мурункуда эле бар эле билет, биринчи айда всегда лицензия чыккыча биринчи платеж эрте келип калат. Аны барыңыздар билесиздер, эч кимге секрет эмес. Мурдагы айда машиналарыбызды чыгарып бергенибиз тоже биринчи платежы келип, 7 күндөн кийин уже биринчи платеж келип калды. Өзүбүздүн водительдерибизге, бизден алган клиенттерге жардам берип биринчи айын төлөп турдук. Водительдер өздөрү сурап коюшуп, ким канча убакытта төлөп бере алат, ошол убакыттарын коюшуп, төлөшүп алды да. Поэтому біз азыркы комментарийда сразу эле биринчи айда лицензия туруп көп күтүп калабыз, биринчи айдын платежу келип калат деген вопростор болуп атты. Ошол вопрос боюнча всегда өзүбүздүн водительдерибизге колубуздан келишинче жардам беришке всегда аракет кылабыз. Первоначальный стоимость 300 миң, 150 миң минимальный берип, 150 миңди 3 жылга бөлсө болот. Ежемесячный платеждору 100 миңден 36 айга. Телефон номерин указ этип коебуз. WhatsApp'тан убедительная просьба сиздерден голосовой кылып вопростарыңызды жөнөтсөңүздөр оңоюраак болот. По всей России иштейбиз. Екатеринбург, Новосибирск, Воронежге дагы алып кетти клиенттерибиз ушул машиналарды. И дагы бир жолу айтып кетели, азыр көп вопростор болот. Неге первоначальный взнос 300 миң азайтса болбойбу деп. Жок, туугандар, биз первоначальный взносту как положено төлөп, ежемесячный платеждорун арзаныраак кылганга аракет кылып атабыз. Ушул машинаны любой жерден, любой парктан сурап көрүңүздөр. Айына минимум 125 миңден берип атат, а то и 136 миңден беришип атат. Возможно, ежемесячный платеж там арзаныраак, но биз ежемесячный платежны, точнее наоборот, төраак болуп атат, биз азайтып атабыз. Специально, чтобы бул машина арендага берсеңиздер дагы айына 100дөн 105 миңден чейин алып келет, а платежубуз 100 миң болуп атат. Соответственно, аккаунтубуз жабылып калса, кокус ооруп калса, Кыргызстанга 1-2 айга срочно кете турган болсок, смело машинабызды алып туруп, досубузга, таанышыбызга или парктан просто арендага берип, өзүбүздүн иштерибизди бүтүрүп, келип дальше машиналуу болуп, машинабызды выкуптан чыгарып алабыз. А если платежубуз 100 миңден уже ашып кетсе, там 125 миң болуп калса, бул машина анча алып келе албайт и опасно болуп калат уже алганга. Эми өзүңүздөр билесиздер, баарыбыз адам экенбиз. 3 жылдын ичинде ар кылдуу ситуациялар болуп калат экен. Ошол ситуацияларда клиенттерибиз кыйналып калбасын деп, ежемесячный платежду максимально низкий кылып бергенге аракет кылып атабыз.